Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мекендеш инвесторлор менен туруктуу мүнөздө иштей турган кеңеш түзөт. Бул тууралуу мамлекет башчысы бүгүн Чолпон Ата шаарында өтүп жаткан мекендештер форумунда билдирди. Мекендештерге кайрылып, президент Сооронбай Жээнбеков, сиздер азыр Кыргызстандын өнүгүүсүнө өбөлгө болуучу мыкты сапаттарга ээ болуп калдыңыздар деп белгиледи. Мекенчи замандаштарыбызга бирдиктүү платформа бириктирүүчү аянт керек. Мамлекет менен чогуу иштөө үчүн мекендеш инвесторлор менен туруктуу мүнөздө иштей турган кеңеш түзсөк максатка ылайыктуу болот. Бул кеңешти президентке караштуу кылып түзсөм деген оюм бар деп билдирди Сооронбай Жээнбеков. Өлкө башчысы ошондой эле мекендештерге мамлекет тарабынан ар дайым колдоо көрсөтүлөрүн баса белгиледи. Урматтуу мекендештерим, азыркы учурда дүйнө жүзү ыкчам өзгөрүүлөргө туш болуп жатат. Өнүгүүнү камс кылган базалык технологиялар эскирип, жаңы мүмкүнчүлүктөр баарын тең ойго салган мезгил келди. Ар бир мамлекет өзүнүн келечек жолун издөөгө мажбур болууда. Кыргызстандын өнүгүү жолун аныктап жатып, сыртта жүргөн мекендештердин салымын, өлкөнүн келечегин курууга активдүү катышуусун сөзсүз эске алуу керек. Жакында узак мөөнөттүү стратегиябызды талкуулоого арналган улуттук кеңештин жыйыны болот. Ал документте чет өлкөлөрдөгү мекендештерибизге колдоо көрсөтүү, алардын кесиптик жетишкендиктерин Кыргызстанда толук кандуу пайдалануу үчүн маанилүү кадамдар каралган. Силер бүгүн сунуштаган оймоктуу ойлор, рационалдуу идеялар да эске алынат. Сыртта эмгектенген мекендештерибиздин мобилдүүлүгү жана активдүүлүгү, ишкердик потенциалы, менталитети, алар жашаган мамлекеттердин ар түрдүүлүгү бизди башкалардан айырмалап турат. Демек, биздин өнүгүү жолубуз ушул өзгөчөлүктөрдү сөзсүз эске алышы керек. Буга чейин ырааттуу ишке ашпай келген ресурсту толук кандуу колдонуу зарыл. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги Москвада кыргызстандыктардын массалык мушташуусу туурасында маалымат берди. 4 августта Москванын Добрынинская метросунун жанында кыргызстандык таксисттер мушташкандыгы тууралуу тасма тараган. 5 августта Орусиянын ички иштер министрлиги мындай факты катталгандыгын тастыктап, текшерүү жүрүп жаткандыгын билдирген. Алдын ала маалыматтар боюнча мушташууга баргандар Москванын бир катар спорттук клубтарынын спортчулары экендиги айтылууда. 6 августта Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусияда өкүлчүлүгү машык туруучулары менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мындай жагдайлардын алдын алууну тапшырган. Кечээ Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги тийиштүү укук коргоо органдары менен жолугушуу өткөргөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу тобу сууга агып кеткен адамды куткарып калды. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирди. 6 август күнү түнкү саат 14 чамасында Чүй районундагы Алга айылында 53 жаштагы Калыбек Токтоболотов каналдан өтөм деп жыгылып сууга түшүп кеткен. Токмок шаары боюнча өрткө каршы куткаруу бөлүмүнүн байланыш түйүнүнө саат 10:30 чамасында мээнеткеч айылынан өткөн каналда адам сууга агып бара жаткандыгы жөнүндө маалымат берилген. Акыркы убакта Кара Суу районунда адамдар сууга чөккөн фактылар көбөйүп кетти. Мындай маалыматты Ош облусунун ички иштер башкармалыгынын башчысы Малик Нурдинов Сарай айыл аймагында өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Узарбек Жылкыбаев менен элдин жолугушуусунда билдирди. Жыл башынан бери Кара Суу районунда 19 жакын адам өз өмүрүнө кол салууга аракет кылган. Алардын 10 жакыны каза тапкан. Өлкө аймагына аткезчилик жол менен көп сандагы кымбат баалуу унааларды алып кирген ири схеманын бет ачылды. Маалыматтарга караганда, мындай системаны түзүүгө мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо боюнча департаменттин өкүлдөрү катышкан. Алар ЭЭБтен келген унааларды мыйзамсыз негизде каттоого алып, мамлекеттик номер жана каттоодон өткөндүгү боюнча күбөлүк жасап берип турган. Бул документтерди колдонгон аткезчилер Орусия, Белоруссия жана Казакстандын чек араларынан тоскоолдуксуз өтүп турган. Натыйжада бажы төлөмдөрү казынага түшпөй, мамлекет 2 миллион сом зыян тарткан. Жалпысынан 120 унаа аныкталды.
Бишкек шаарынын мэри болуп бүгүн Азиз Турахматов шайланды. Бүгүнкү жыйынга шаардык кеңештеги 45 депутаттын 44 катышып, 43 Турахматовдун талапкерлигин колдогон. Бир депутат каршы добуш берген. Белгилей кетсек, Азиз Турахматовдун талапкерлигин көпчүлүк коалиция көрсөткөн. Ал шайлоодо жалгыз талапкер болду. Азиз Турахматов ага ишеним көрсөткөн шаардык кеңештин депутаттарына ыраазычылыгын билдирди. Ал ошондой эле Бишкек шаарын өнүктүрүүгө аракет кылаарын айтып, бул жаатта шаардык кеңеш менен бирге иш алып барарын кошумчалады. Азиз Сурахматов 47 жашта. Ал жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты болгон. Бүгүн Ош шаарынын мэриясынын кезектеги коллегиялык жыйыны өттү. Ага Ош шаарынын мэри Таалайбек Сарыбашев, шаардык кеңештин төрагасы Жапар Урмонов, вице-мэрлер, мекеме, ишкана жетекчилери катышты. Коллегиялык жыйында эки маселе каралды. Ош шаарынын 2018 жылдын 1-чи жарым жылдыгындагы социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн жыйынтыктары жана 2-чи жарым жылдыгына карата милдеттер жөнүндө. Экинчи маселе Ош шаарындагы жашы жете элек өспүрүмдөр арасында сууда, жол транспорт кырсыгында каза болгон, өзүнүн өмүрүнө кол салган, эрте турмуш куруу, кыз ала качуу, балдарга карата жасалган кылмыш фактылары жана жашы жете элек балдар тарабынан жасалган кылмыштуулукту алдын алуу боюнча аткарылган иштер жөнүндө. Алгач Ош шаарынын 1-чи вице-мэри Сайыпчан Турдоев баяндама жасады. Ош шаарындагы баардык көрсөткүчтөр боюнча Алтайдын жыйынтыгын берди. Шаар башчысы салык кызматын, саламаттыкты сактоо, билим берүү тармагын кескин сындап, тез аранын ичинде коррупция менен күрөшүүнү колго алып, бөлүнүп жаткан акча каражаттарды максаттуу пайдаланууну тапшырды. Ошондой эле мекеме ишканалардын жетекчилерин жыйынтыктуу иш кылып, шаардын бюджетин көтөрүп, гүлдөп өсүшүнө салым кошкула деп кошумчалады. Американын Колорадо Спрингс шаарына муштумдай болгон мүндүр жаап, шаардагы зоопарктын бир топ жаныбарын өлтүрдү. Эс алуучулар жабыркаган. Бул туурасында жергиликтүү басылмалар билдирүүдө. Окуя 6 августта болгон. Мүндүр алдында зоопаркта эс алып жүргөн 3,5 адам да калып кеткен. Тасмада көрүнүп тургандай теннис тоунан чоңураак мүндүр төгүп жатат. Анын кесепетинен 5 адам ооруканага жаткырылып, 9-уна ошол жерден жардам көрсөтүлгөн. Ошондой эле үрдүктүн, бүркүттүн түрлөрү өлүп, жырткыч куштар жабыркаган.